34 жаштагы Асель Абдыкеримова азыр вакцинанын экинчи дозасын алууда. Ал алдыда дагы 3-чү дозаны алууну пландаштырууда. Анткени мындай жол менен өзүн вирустан коргоо жана жакындарына жугузуп алуу коркунучунан сактануу үчүн дейт. Прививканы алгандын себеби ден соолугум үчүн кам көрөм, өзүмдүн бир туугандарым үчүн. Бул менин экинчи дозам, биринчисин мен июлда алгам. Бустерную дозу тоже алайын деп атам. Не дегенде иммунитет вырабатываться этиш керек. Адистер буга чейин эле ооруну айыктырганга караганда алдын алуу алдаганча жеңил экенин эскертип келишет. Өзүңүздү жана жакындарыңызды коргоонун жалгыз жолу бул эмдөө. Ал эми жамааттык иммунитетти калыптандыруу үчүн жарандардын 70%нан кем эмеси эмдөөдөн өтүшү зарыл. Жарандарыбызды чыкырып кетет элек, анткени бул эпидкырдал көрүп атабыз. Июль айында дагы баягы учурлар катталып атат, башка өлкөлөрдө учурлар катталып атат. Ушу бустердик дозасын, экинчи дозасын алгандан кийин 6 жана 4 айдан кийин ала берсе болот. Өзүңүздөр билесиздер, биздин ушу эмдөө кампания башталгандан бери 6 миллиондон ашык бизге вакциналар келип түштү. 1 миллиондон ашык бул говакс механизм менен республикалык бюджеттен дагы каралды. Андан тышкары гуманитарлык жардам, эң көп ушу гуманитарлык жардам Кытай республикасынан болду. Азыр биз 3 миллионго чейин баягы остатогубуз бар. Ушу быйыл болсо 20-июнда бизде да башталып, кичине көтөрүлүп келип, азыр бүгүнкү күнү азыр асайып баратат да, ушу волнаны деп айтсак болот. Андан кийин быйылкынын особенности эмеде ковид илдетиники легкая форма кетип атат көбүнчө. 10 эле проценти мына госпитализация деп айтсак болот да. Анан бул деген эмнени айтса болот? Көп элибиз, көпчүлүк элибиз бизде вакцинация алган. Ошо вакцинанын жардам бергени. Анан биз дагы айтып кетет элек, мына азыр биринчи, экинчи дозаны былтыр алгандар бар болсо, азыркы 3-чү доза, бустерный дозаны алса деп айтып кетет элек. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму тобокелдикке кабылган адамдарды эмдөөдөн өтүүнү сунуштайт. Анткени 60 жаштан ашкан адамдар, ошондой эле жүрөк кан тамыр, өпкөнүн өнөкөт оорулары, кант диабети, семирүү, кургагучук сыяктуу коштолгон оорулары бар адамдар оорунун оор агымынын өзгөчө коркунучуна кабылышат. Тутам Мелисов, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24.